Амансыздарбы, Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар! Болушунча мына ушул видео менен бөлүшүп койгула. Буюрса, 10-августка чейин пломбаларды келип бекер койдуруп кетсеңиздер болот. Бекер, беп бекер. Бир адамга бирден пломбаны бекер коюп беришет. Только запись менен келесиздер, туугандар. Мына Мерим клиникасынын стоматологический центрди биз мына 1,5 жылдан бери жардам кылып келебиз. Ушундай бесплатный пломбаларды өтө көбүнө коюп берди да, рассрочкаларды, брекеттерди рассрочка жолу менен коюп берет. Импланттарды 10 миңден коюп берди эле. Буюрса, мунусунда кичине кымбатыраак түшүп атат дейт, 15 миңден болуп атат да. Бул дагы 1-августка чейин келип калат, туугандар. Сүйлөшүп койдуруп алсаңыздар болот. Негизи имплантты деле кымбат коюшат экен. Эл менен амандашып, кыскача маалымат берип коесуз. Канча жылдык стаж бар, аял кишилер келсе кандай болот, детский врачтарыңыз барбы, канча стол бар дегендейчи. Саламатсыздарбы! Москва шаарында 2019-жылдан бери эмгектенип келебиз. Азыр клиника Мээримде беш кресло бар. Аял кишилерде аял стоматологубуз бар, эркек кишилерге эркек кишилер бар. Любой момент келе берсеңиз болот без записи. Аял кишилерге только запись менен келсеңиздер болот. Ал эми боюнча импланттарды ошо буюрса 15 миңден коюп берип атабыз, пломбаларды бекер коюп берип атабыз. Пломбаны жаман пломба деп ойлобоңуздар, жакшы фотопломба коюп берип атабыз. Кандай кызматтарды? Андан тышкары баардык стоматологический кызматтарды көрсөтөбүз: пломба, удаление, чистка, отбеливание, коронкалардын түрлөрүн коебуз, протездерди салабыз. Баягы жумшак, азыр жакшы чыгып аткан баягындай протездерди коюп атабыз. В общем, баарын жасайбыз. Келиңиздер, ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр. Ооба, 10-августка чейин каждый жума күндөрү тиш алуунудан акысы кылабыз деп айтты агабыз. Келе бергиле, туугандар. Тиш алыш керек болсо дагы, бир тишти бекер алып берет. Мына тиш ооруп жүргөн туугандар мындай кайрылап, пломба коюп берсин. Анан пломбаны дагы жанагы тиш нервке жетпесе, бекер коюп берет, туугандар. Анан нервке жетип калган болсо, нервти алып, акыларын алат дагы, пломбаны бекер коюп бере бересиздер. Ооба. Ошол жагын деле түшүнүктүү болсун, айтып коюп атабыз. Бул жерде эжекебиз дагы биздин жарнамадан көрүп келип кайрылыптыр. Буюрса, эжекебиз жанакылай кое бериң. Азыр жанагы алда укол алды, сүйлөгөнгө кичине невозможно болуп атат дейт. От и до тиштерин бүтүрүп беребиз деп атат да, эми полный кылдырат экен. Акция болобу эжеге? Ооба, буюрса, эжеге жакшы арзандатуу кылып, коронкаларды максимально по себестоимости практически коюп берип атабыз. Болду, эже, акция деди эже, а комментарий жазып коесуз, кудай кааласа. Жакшы. Канча жылдык стажы бар доктурлар ошондо? Докторлордун стаждары минимум 5 жыл. Ал жагынан эч кабатыр болсоң болсо болот, потому что эми баары эле ойлошот, эми неопытный докторлор, может быть, баягындай үйрөнчөктөр болушу мүмкүн депчи. Ал жагына кыжаалат болбоңуздар, опытный жакшы докторлор карап беришет. Мына тишти бекер жулат экенсиң, мына пломбаны бекер коет экенсиң, тазалыгың кандай дегендерге жана автоклавтан чыгарып көргөзүп коесузбу, жүргүлө, туугандар. Анан рентген коюу, башка жактары деле ушул жерде бүтөт. Тиш жулдуруш керек болсо, рентген кылыш керек болсо, о башка жака барып келип, андай ызы чуусу жок да, баардыгы ушул жерде бүтөт, туугандар. Достор, баары эле вот инструменттердин баары алдыгындай стерильный шкафтын ичинде болот. Моундай крафт пакетте болот, одноразовый. Бул крафт пакеттин мындай жеринде эмеси бар, индикатор бар, то что стерильный дегенчи, тазаланып эме болуп чыкты. И сиздин көз алдыңызда ачып беребиз алдыгындай кылып. И бул кагаз уже жараксыз. Ушул эмени келсеңиздер болот, клиникада ушинтип баары тазалыктарга, медициналык стандарттарга баарына жооп берет. Ооба, мурда кийин тиш алдырып, тиш алдырып, брекет срекет, имплант койдургандар телөөсү жумуш боюнча дагы бир ирет жазып койгула. Чындыгында жакшы комментарий өтө көп жазылып атат. Ооба, Алла Кудай ыраазы таала болсун. ыраазы болсун. Чындап, көп адамга бекер пломба деген бул чоң эрдик да. Мына полный жамаатыңыздарга Кудай таала ыраазы болсун. Бул бекер нерсе жок өзү негизичи, бирөө жарымга бир пайда болуп калсын деген эле максат. Дальше иштерин кылдырып жана тиштеримди алдырып салдырам деген болсо, аларга деле кичине чөнтөк бап акция кылып берет. Анан мынаны айтып кетейинби, туугандар? Ушул жерде мына өзүнчө жанагы микроэлементтерди көрө турган ушундай жанагысы бар, аппаратурасы бар, камерасы бар да. Жана башка жактардан ичинде ийне сийне сынып калган болсо, башка калган болсо, ушул аппарат менен көрүп алып, операциядан кылып берет да. Мындай айткандачы, ушундай кымбат баалуу темир тезеги бар, ызы-чууларычы. Эмне деп элеңиз муну атын? Микроскоп. Микроскоп, а? Э. Жакшы, ушундай кызматтарды эле көргөзүшөт. Иштерине ийгилик каалайбыз. Тиши ооруган болсо, кайрыла бересиздер, бекер мындай пломбадан. Мына тиш алдыруудан пайдаланып калгыла, группаларга таратып койгула. Ассалам алейкум, кызматта, кудай кааласа, 10-дан 10го чейин, а? Ооба. Римская площадь Ильичага бир 7-8 мүнөт жөө келесиздер, парковка кеңири. Ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.